Урматтуу биздин президентибиз Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасы менен Кыргыз Республикасынын жарандарын, чет өлкөдө жүргөн жарандар үчүн атайын жеңилдетүү максатында, үй менен камсыз кылуу максатында элдик банк менен келишим түзүлдү. Бул программанын биринчи баскычы июнь айында эле баштаганбыз. Андан бери жарандарыбыз баштапкы төлөмдөрдү, үйдүн баасынын 30%ын топтоо үчүн депозит ачууда. 30% накопительный өзү топтойт жаран, андан кийин 20%ын элдик банк берет. Учурда биз мамлекеттик ипотекалык компания менен каржылоонун өз ара иштешин жол жобосун баарын иштеп чыктык.